Ilgeri өткөн заманда тоо койнунда башка кемпир жашаптыр. Алардын бир үйү, бир өгүзү, бир корозу жана бир мышыгы болуптур. Башка уйду саап, кемпир сүттөн айран жасап, мышык болсо чычкан кармап, үйдү коргоочу. Ал эми короз таң атканда баарын ойготуп турчу экен. Бир күнү жайлоого көчмөк болушат. Өгүзгө жүк артып короз менен мышыкты баштыкка салып алып жөнөшөт. Бирок жолдо баратып, мышык салынган баштык жыртылып, мышык түшүп калат. Мышык байлаган баштыктан эптеп чыгып, ошол жерге түнөп калат. Эртеси ачка болуп, жакынкы токойдон чычкан издеп жөнөйт. Ошол маалда алыстан түлкүнү көрөт. Мышык башын талпый чыгарып, тынч жаткандай кылат. Түлкү ага жакындаганда, мышык чычканды секирип кармап, кайра талга чыгып кетет. Түлкү таң калып, токойдогу жаныбарларга жар салып, жаңы башчы келди дейт. Түлкү болсо аюу менен каркырга кайрылып, башчыга биринчи силер барышыңар керек дейт. Бирок куру кол болбогула, белек алып баргыла дейт. Аюу менен каркыр түндөп барып, Абышка кемпирдин короосундагы өгүзү уурдап келишет. Мышыкка өгүздү алып келгенде, мышык аларды карап, кимсиңер, эмнеге келдиңер дейт. Түлкү сөз салып, о урматтуу башчы, биз сени таазим менен тосуп алууга келдик. Бул өгүз сага белек тишет. Мышык өгүздү таанып, үн катпастан талдан түшүп, өгүзгө чыгып отурат да, жерден чычкан көрүп калат да, ыргып түшүп, чычканды кармап, кайра өгүзгө чыгып олтуруп алат. Аны көргөн түлкү, аюу, карышкыр коркуп кетет. Абышка кемпир эшиктен чыгып, өгүз менен мышыкты көрүп сүйүнүшөт. Эй, биздин мышык аман-эсен кайтып келди деп кемпир ыйлап жиберет. Өгүз да аман турбайбы, рахмат мышыгым деп Абышка колдорун көтөрөт.